Мектепке биринчи класстан бешинчи класска чейинки балдар, кыздарга ушундай сонун рюкзактарыбыз бар. Рюкзактарды ала электер, анан кандайын алсам экен деп ойлонуп жүргөндөр барбы? Карагыла, быйылкы модадагы рюкзак кыздар, балдарга бар. Булар, карагыла, эки карман. Анан азыр, мисалы, менин балам менен кызым экинчи класс, үчүнчү класста окуйт дагы, эжекелери айтты да: «Чоңураак рюкзактарды алып бергиле, сумка чоңураак болсун». Билесиңер, кичинекей класс болсо дагы, китептери өтө чоң дейт да, чоң китептери батыш керек дейт. Ошолорго как раз ушул сумкалар. Карагыла, аркалары дышащий, анан мына бул жагына дагы пеналын отдельный салат. Бул жака китебин, тетрадын салса, мынакей, бул жакта дагы дополнительный кармандары бар. Булардын баасы оптом 750дөн. Оптом болгондо 400 штуктан жогору алышыңар керек, штука болгону 850дөн. Карагыла, мындай болуп тургун. Анан дагы бир түрү бар, карагыла, мынандайлары бар. Булар оптомго 650, штука 750. Булардын, мисалы, арзандары дагы бар. Мына, материалы тазасынан, суу деле өтпөйт. Карагыла, качествосу жакшы. Булардын арзандары дагы бар да. Мына бул жеринде начарыраак болот мына материалычы. Мунуку жакшы эле көрүнүп атса керек, качествосу кандай экен. Арттарын көрөм. Булар дагы эки кармандуу. Бул жагына китебин салса, бул жагына тетрадь, ручкаларын салса болот. Анан дагы мындай рюкзактарыбыз бар. Чоң класстар үчүн болгону 550 сомдон, эки расцветкасы бар. Буларды Кытайдан прямой өзүбүз алдырып сатып атабыз, карагыла, ошон үчүн арзан. Даже буларды 800, 900, 1000ге чейин деле сатып атат мына рюкзактардычы. Карагыла, эгер биз Кара Суу базарындабыз. Кыргызстандын баардык региондоруна только онлайн доставка менен жөнөтөбүз. М Банктан алдын ала акчасын толук алып туруп, анан салабыз, ишеничтүү элебиз. Заказ берүү үчүн бул жерге WhatsApp номер калтырам. Ошол WhatsApp номерге жазсаңар дагы, расцветкаларын жөнөтөбүз, тандасаңар, салып жиберебиз.